Манастын уулу Семетей, Каныкейден кеп угуп, жериң Талас деп угуп, атаң Манас деп угуп, укканда көңүл бөлүнүп, көңүлү бөлүнүп, өзүнөн өзү булугуп, кыран тууган Семетей ич өрттөнүп, чок болуп, эки көзү төрт болуп, кең Таласка барсам деп, кереметтүү Таластан атам Айкөл Манаска зыярат кылып алсам деп, кара чапан, ак калпак, элимди барып көрсөм деп, карып калган чагында, сакалынын агында, касиеттүү бакаган абакеме барсам деп, көңүлүм бөлсөм деп, кереметтүү Таласты жетип барып көрсөм деп, андан кийин өлсөм деп, чымын жаны туйлады, Семетей өзүн кыйнады. Мына ошондо Семетей карданып, күлөнүп, бир өзүнчө сүйлөнүп, белин бекем буунуп, алдындагы ак тулпар, тулпар узун бурдеми, колундагы алганы Ысмайылдын болоту, көрсө көңүл бөлүнүп, атасын тарткан Семетей жалгыз тоодой көрүнүп, букардан чыктың аттанып, атаңдын көрү дүнүйө, өзүнөн өзү шаттанып, кең Таласка барсам деп, кереметтүү Таласка, Айкөл атам Манаска зыярат кылып алсам деп, чымын жаны чыркырап, туйлап чыгып келатат, алдындагы ак тулпар туйлап чыгып келатат. Мына ошондо Семетей өрт жалындай өрт болуп, ич өрттөнүп, чок болуп, ошо күндө карачы, бет алдында көрүнгөн белдердин ашыптыр, аянбастан басыптыр, атаңдын көрү дүнүйө, эңкейген эчен тон ашып, тоңкойгон качан тон басып, кыран тууган Семетей 6 күнү болгондо чоң ак жиди таянды. Семетей кайдан аянды? Ушу турган чоң ак жий аянбастан басканда 6 күндүк жол экен. Ушул жолго келгенде көңүлү түрдү сөгүлүп, кыран тууган Семетей андан ары жол улап, андан ары барганда күн кылкылдап атарда, күн мезгили болгон соң элдин алды жатарда, Гүллешендин Гүл токой, Гүл токойго келдеми, мына ошону көрдеми, кыран тууган Семетей Гүл токойго келгенде, ошол жерде чынарга энеси түнөп кетти эле, алдындагы ак тулпар асабайлап таштады. Мына ошондо Семетей зың зың этип кенебей, аяламда желмогуз такыр бучкагына теңебей, мына ошондо Семетей жатып уйку кандырып, тулпарын отко чалдырып, аккан кыны жазданып, кыбыланы баштанып, ошол жерде бол деми, атаңдын көрү дүнүйө, сунган буту тартылбай, жумган көзүң ачылбай, атаңдын көрү Семетей коңуругу басылбай, ошол жерге жатыптыр, таң кашкайып атыптыр, супа садак салганда, таң агарып калганда, асмандан жылдыз басылып, жерге жарык чачылып, ошол күндө Семетей көңүлү бөлүнүп, белин бекем буунуп, өзүнөн өзү карачы, алдындагы ак тулпар ошол күндө суугарып, кумдуу жерге унатып, бетегеден чалдырып, ушу турган тулпардын. Суусунун кандырып, ошол жерден семетей көңүлү түрдү бөлүнүп, таң агарып атканда, тараза жылдыз батканда, жан жаныбар макулук баары жан жагына жашынып, мына ошондо семетей көңүлү бөлүнүп, атаңдын көрү дүнүйө андан ары жолулап, ат аябай молулап, эр белдей белдестин эченин катар аш деми, эчен дөбөң, эчен сай, эрикпестен бас деми. Мына ошондо семетей энесиң айткан кеп эле, аман жол ушул деди эле. Аман жолго келгенде андан өтүп ал деле, бир жагына караса, эр белдей белдестен эңкейип ашып барганда, имерилген тумшукту имерип ашып барганда, бет алдында зоңгокко азыр чыгып келгенде, көктөн туман бөлүнөт, үлбөң үлбөң көрүнөт. Атаңдын көрү куу дүйнө бет алдында караса, мунарык болуп төгүлөт. Ошол жерден жанакы кокондугу көрүнөт. Бул коконду көргөндө кыран тууган баатырдын көңүлү бөлүнөт. Андан ары жолулап кыран тууган семетей атаңдын көрү дүнүйө ал коконго кайрылбай, сапарынан айрылбай, аман жолулду жол жүрсө, ата канат бу дүйнө жээк жолдун жээгинен бою менен сыдырып, жээк жолдон кыдырып, андан ары барганда, как эткенден карга жок, кук эткенден кузгун жок. Атаңдын көрү дүйнө шок, бурусун тийген чийин жок, суур казган ийн жок, мүдүрүлөр аңгек жок, ат чалынар дөңгөк жок. Ошол айдай кумдак талаанын алкымы менен жол жүрүп, ат аябай мол жүрүп, чымчып жерге чөбү жок. Кыран тууган семетей ойлогондун көбү жок. Ошол жерден өттеми ата канат куу дүйнө андан ары барганда, чыйырчык салар эки суу бою менен кыдырып, жээгинен сыдырып, кыран тууган семетей алдындагы ак тулпар, тулпарды отко чалдырбай, ошол күндө караса, эски Ташкент чалды бар, аны басып өттеми атаңдын көрү куу дүйнө алдындагы ак тулпар жерден бир тал оттобой, шамалда күйүп токтобой, кыран тууган семетей ашып шашып аттанып келе жата, шаттанып, кең таласты көргөнгө көңүлү кетип бөлүнүп, ошол күндө жанакы андан өтүп алганда, кайыпчынын кары үңкүр ага жакын калганда, ошол күндө жанакы казы курттун чоң тала кулан жүрсө, кулагы кулак менен туягы күйүп кетер чөл экен, канаты учса, канаты талып жерге түшчүдөй, кандай өссө жаны бар ушул иши бүтчүдөй. Ошол жерге келгенде кыран тууган семетей чөлдүн үстүн бас деми, ат аябай жолулап айныбастан шаш деми. Мына ошондо карачы, чымчып жер чөбү жок, чык этерге суусу жок, атаңдын көрү дүйнө шок. Ошол жерден семетей баягы Каныкей берген гүл азык, гүл азыкты татыптыр. Алдындагы ак тулпар, ак тулпардын өзүнө мээр чөптү катыптыр. Ак тулпарга бергенде, алдындагы ак тулпар туйлап чыгып келатат, шамалда күйүп токтобой, жерден бир чөп оттобой. Ошол күндө ак тулпар шашып чыгып келатат, жорго салыш бир салып басып чыгып келатат. Мына ошондо семетей ич өрттөнүп чок болот, кең таласты көрсөм деп эки көзү төрт болот. Атаңдын көрү куу дүйнө ошол күндө семетей кайыпчынын кара үңкүр, кара үңкүргө барды эле, тулпарын отко чалдырып жатып эле уйку кандырып, ошол эле жерден абол деле ай айланып толуптур, кетер малы болуптур. Кыран тууган семетей таң кылайып атканда, элдин алды турганда, адырдан жылкы суркурап. Камыштын башы шуурап, талдын башы ийилип, кумдун үстү чийилип, мына ошондо Семетей кетер азыр билинип, бурдан оозун бур деми, ок өтпөс тонун кийинип. Ошол күндө Семетей кайра жолго чыкты эми. Ата канат куз үйүнө, аркар жаткан тоо менен, аккар жаткан зоо менен, кыран тууган Семетей бет алдында канча жол, эрикпестен жол басып, эрикпей жетим жол жүрүп, ата аябай мол жүрүп, алдындагы бууданды олбуй солбуй камчылап, оң тетири теминип, алдындагы ак тулпар шашып кетип баратат. Атаңдын көрү дүнүйө канча белес, өзөн сай басып кетип баратат. Үстүндөгү Семетей кең Таласка барсам деп шашып кетип баратат. Чымын жаны чыркырап, атаңдын көрү куу дүйнө. Ошол күндө Семетей не кылаарын биле албай, адамга акыл сала албай, атасы өлгөн Манастын күмбөзүнө барсам деп, куран окуп алсам деп, чынын жаны чыркырап, басып келет зыркырап. Ошол күндө Семетей Тоңкогон тоонун ашыптыр, иймерилген суу кечип, айта буйта дегиче, бөөт бөөт бел басып, бөрү жүрбөс белдашып, күндүз эмес түн катып, ата аябай нол чалып, азган эмес жол чалып, алдындагы ак тулпар тери чыгып калыптыр. Ошол күндө карачы, кызып кетип баратат, жер үстүндө заңкайып, сызып кетип баратат. Алдындагы баягы чырканак токой жар болсо, бузуп кетип баратат. Учкан куштай тим эле учуп кетип баратат. Кыран тууган Семетей ошол күндө карачы, көңүлү бөлүнүп, ошол жерге келгенде эски Ташкент ошол күн ата канат куу дүйнө андан өтүп алды эле. Олий Ата меркени аны көздөй басты эле. Күн батыш жагын караса, кара балта сокулук. Көңүлүн карап толтуруп, көпкө карап олтуруп, ошол күндө Семетей чымын жаны чыркырап, керемет жерди көргөндө, ошол күндө батырдын сай сөөгү зыркырап. Атаңдын көрү дүнүйө жайы да бар, күзү бар, жаннаттын анык жүзү бар, кереметтүү жер экен, телегейи тең экен деп. Ошондо Семетей андан нары барганда, эми байкап караса, Кең Кол ата чатында. Эй, ата канат куу дүйнө, жылкындуу Кең Кол, кең Талас, жердин сорусу турбайбы, жердин бети көрүнөт. Бер жагына келгенде жоргонун белин ачты эле. Мына ошондо Семетей жоргонун белин басты эле. Ошол күндө Семетей Канкей айткан кеп эле: «Кечээ күнү бул жерден ыйлап сыктап буркурап ашып өттүм», — деди эле. Күйүттүн белин аша албай, күйүгү ыйлап баса албай, чабактын белин аша албай, чалгып ыйлап баса албай, кайран энең Каныкей чымын жаны чыркырап, ушул жерден буркурап, сыйырдыны жетелеп, ичке жолун төтөлөп, Семетейдин аркалап басып өткөн эмеспи. Абыке шайынан чымын жаны чыркырап, таманы ташка тилинип, кайран энең буркурап качып өткөн эмеспи. Мына ошонун баарысын кыран тууган Семетей эске түйүп алды эми. Канкей айткан кеп эле, ыйлак сыктап буркурап айтып берип, бул жерден эптеп өттүм деди эле. Мына ошондо Семетей чымын жаны чыркырап: «Касиеттүү атама 12ге чыкканда оролуп алган келдимби? Атаңдын көрү дүнүйө ушуну билбей жүрдүмбү? Тай атамдын шаарында, ата канат куу дүйнө, ушул күндө карачы, Ысмайылдын жанында канча жылы жүрдүм», — деп, «Атаңдын көрү дүнүйө билгенимде чыркырап, от жалында күйдүм», — деп. Мына ошондо Семетей: «Кереметтүү Таласты көрбөсөм да, карачы, чын ниеттен сүйдүм», — деп. Кереметтүү кең Талас, жер сорусу турбайбы, жер деген адам тунбайбы. Ушундай жерди билбесем, мени эле кудай урбайбы деп. Ошондо Семетей эңкейип көрсө, көк чалкак Таластын ичи көрүнөт. Чыдай албай Семетей көзүнүн жашы төгүлөт. Ошол күндө Семетей чынын жаны чыркырап, ыйлап турат буркурап. Ата канат куу дүйнө, кереметтүү Таласта бөөт бөөт бел келет, бөрүңөн эчен төр келет, адыр адыр бел келет, адырмактуу жер келет. Бер жагына көз салса, эми байкап караса, тектерден теке куюлуп, тектерден чөбү суюлуп, будурдан. Суу куюлуп, будурдун чөбү суюлуп, аркардан адырдан аркар куюлуп, адырдын чөбү суюлуп, ата канат бу дүйнө, текеси 100дөн топтошуп, аркары 1000ден оттошуп, ошол күндө карачы, кереметтүү Таласты эми байкап балачы, жалбырагы жаргактай, кара курту бармактай, кескендирик жыландай, жыландарын карасаң, жети кулач аркандай, кереметтүү Таласта жан жараткан ар кандай. Муну көргөн Семетей чымын жаны чыркырап, ыйлап турду буркурап. Ата канат куу дүйнө эми чыгып караса, чымчыктарың улардай, уларларын карасаң, атаңдын көрүү дүнүйө, учуп жүргөн баягы чырпыктарын карачы. Ошол күндө чынардай, чынарлары мунардай, ошол күндө карачы, кереметтүү Таласта жан жараткан ар кандай, тоосунда улары, токоюнда чынары, оролуп чөптөн жүрө албайт бугу марал улагы. Муну ошону көргөндө Алла Таала бир кудай эч нерсесин аябай кереметтүү Таласка берген экен буларды: жалбырагы жаргактай, кара курту бармактай, кескелдирик жыландай, жыландарын карасам, жети кулач аркандай, кереметтүү Таласка жан жараткан ар кандай деп. Ошондо Семетей ары көздөй басканда, бөөт бөөт сазы бар, бөлүнүп учкан казы бар. Муну ошону көргөндө кыран тууган Семетей туш тушунда жаны бар. Ата канат куу дүйнө, сууру турат суйкайып, каш кулак турат ал жерде. Муну ошону көргөндө чымын жаны чыркырап, боз коёндон түлкү көп, борсуңдаган күлкү көп, босого жыйган мүлкү көп, калайынан күмүш көп, карегинден күрүч көп. Кереметтүү Таласта төөнүн жери кең Талас, жайлоосу жакын жанында, жөөнүн жери кең Талас, адыр адыр бөлүнөт, өзүнчө сонун көрүнөт, бетеге белден буралган бээнин жери кең Талас деп. Ошондо Семетей чымын жаны чыркырап, жер деген экен эр Манас, менин атам Кабылан, кереметтүү кең экен, кереметтүү Таласта жер деп турган эр экен, ушул жерди билбеген мен атамдан кем экем деп. Ошондо Семетей көңүлү бөлүнүп, андан ары барганда, эми байкап караса, бөөт бөөт бел ачты, бөлүнгөн нечен төр басты, бейиш сындуу жер басты. Муну ошондо Семетей теңерегин караса, алды жагын байкаса, эски жүнү булайып, кош кулагы чунайып келе жатат кумайык. Эми байкап караса, адамда абас түрү бар, арыстандай сүрү бар, анда мында улуса үч кубулган үнү бар. Кумайыкты көргөндө арыстан көргөн немедей элтең этти Семетей. Кумайыкты караса, үрүп жүргөн кез экен. Семетей качан келет деп, ушу быйыл келет деп билип жүргөн кез экен. Бет алдынан аңгырап улуп жүргөн кез экен. Семетей качан келет деп, ошол күндө Кумайык эки жагын каранып, эрдин мурдун жаланып, ушул турган жанакы кыраны жанга сынакы, атадан калган мурапы, ошол күндө бултайган азыр мында келиптир Айкөл Манас барында. Эми байкап караса, о дүйнө сапар тартканда улуп калган Кумайык, 6 күнү дам ичпей куруп калган Кумайык, кан Манастын ордого жатып калган Кумайык, асманды карап аңгырап, 6 күнү ошондо катып калган Кумайык, чымын жаны чыркырап, Кумайыкты көргөндө калайык ыйлап буркурап, катагандын кан кошой, эй, адам, бизге жан керек, айбан мындай болгон соң кандай мүшкүл болду деп, караган жандын баары ыйлап, 40 чородой баары ыйлап, катагандын кан кошой, муну ошондой кары ыйлап, касиеттүү Бакайган көзүнөн жашы бурчактап, эй, муну ошонун баарысын ушу турган Кумайык ички сырын билгизбей катып келет. Кумайык бөдөнөдөй бөгүлүп жатып келет. Кумайык Семетейди көргөндө көзүнүн жашын иргелтип төгүп келет. Кумайык атаңдын көрүү дүйнө, бет алдында чыркырап бөгүп келет Кумайык. Муну ошондо Семетей Кумайыкты көргөндө арстан көргөн немедей элтең этти Семетей. Ошол күндө Кумайык бет алдында буркурап, сыздап келди чыркырап, а дүйнө кеткен Манасты козгоп келди Кумайык. Семетей баатыр келгенден Айкөл Манас келгенсип, ошондо боздоп эле келдиң, а Кумайык, тектирдеги текени үйрү менен жоюптур, суурулап тоюптур. Ушул турган Кумайык Семетей качан келет деп. 12 жылды күтүптүр, алдынан тосуп жүрүптүр. Семетейди көргөндө бет алдында аңгырап уруп турду кумайык, чымын жаны чыркырап куруп турду кумайык, эки көздөн жаш агып ыйлап турду кумайык. Ички сырын бербестен муну ошондо баланы кыйнап турду кумайык. Муну ошону көргөндө кыран тууган Семетей боконосу булкулдап, эт жүрөгү солкулдап ыйлап турду чыркырап. Атаңдын көрү куу дүйнө Айкөл Манас келгенсип, ушу турган Семетей атасын азыр көргөнсүп, чымын жаны чыркырап кумайыкты караса, канекей айткан кеп эле, кумайыктын мойнунда алтындан белгиси бар, каргы бар деди эле. Ал каргысын көргөндө муну ошондо Семетей мойнунан кармап буркурап, Семетейди кучактап, ошол күндө кумайык көзүнөн жашы курчактап, ошол күндөн эки шер ошол жерде буркурап. Атаңдын көрү куу дүйнө Алтайганды көргөндө ошол күндө Семетей чымын жаны чыркырап, каш кулак менен кабышкан, түлкү менен жарышкан, карышкыр менен алышкан, арстан менен чабышкан. Ушу турган кумайык кыранын жанга сынакы, атадан калган мурапы деп, ошондо Семетей көңүлү бөлүнүп, көзүнүн жашы төгүлүп, кагылайын жараткан пендем десең өзүмө, ушу турган карачы, бул ордукту салба деп, айбанда болсо карачы, Айкөл Манас атадан ажыратып салба деп, муну ошондо буркурап, ителгиде кайран көз, ирмебей көзгө жаш алып, карагаттай кайран көз, эки көзгө жаш алып, чымын жаны чыркырап ыйлап турду буркурап. Кагылайын кумайык, Айкөл шерден айрылган, тентип калган сен карып, Алтай бешик чагында, ата акемдин жогунда, кең Буккардын шаарында тентип эле кеткен мен карып, атаңдын көрү куу дүйнө теңизинен айрылган, тентип эле жүргөн сен карып, кагылайын кумай, ичиңде кегиң калбасын деп, ошондо Семетей канекей айткан кеп эле, кагылайын энекем, ак сүтүмөн кечем деп, алып келсең өзүңө, ушу турган кумайык көргөзгүн деп, көзүмө айтып берген кеп эле, атаңдын көрү дүнүйө ушул турган кумайык. Кумайык ыйлайт аңгырап, Семетей ыйлайт заңгырап. Муну ошондо Семетей кумайыкты жетелеп, ичке жолун төтөлөп, андан ары барганда бөөт бөөт бел келди, бөлүнгөн нечен төр келди. Бер жагына караса, кулагы бе, кайыппе, алды жактан чыкканда ак боз бени жыкты эми. Муну ошондо Семетей ушу турган кумайык ак боз бенин канына бир кандырып алды эми. Ошол күндө Семетей андан ары жолулап, кең Таластын ичинен азыр эле кирип бар демиң.